Биринчи килемге кайталанып Ибраев Нурсултан, Ысыкөл. Экинчи килемге дайынданып турсун Нурбеков Эрмек Эздюшор, Бараканов Саяк Чолпон ата. Ой, твою мать, тварн! Ибраев Нурсултандын жоктугуна байланыштуу жеңиш Курманбеков Элдоско берилет. Килемге чакырылат Нурбеков спорт ортосуна бурат. Эздюшор Бишкек, Бараканов Саяк Чолпон ата шаары. Экинчи күн самбо боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионаты бүгүн аскердик самбо боюнча беттештер менен башталып отурат. Экинчи күн алдыда кызыктуу беттештерди сиздер менен биргеликте чогуу көрүп барабыз. Алгачкы жуптуктун беттеши орун албай калды. Кызыл кимоначон балбан жеңишке жетти. Кийинки жуптагы балбандарды күтүп калабыз. Демек, Кабаулу Кожомгул атындагы спорт ордосу көрөрмандар аябай деле көп эмес, бирок бирин серин бар экендигин айтып өтүшүбүз керек. Мынакей, бул жолу эки балбан тең, эки спортчу тең. Өз аракеттерин баштап жиберди. 64 килограммга чейинки салмактык чембирдик экендигин дагы эсиңиздерге салып коелу, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жакшы, азыр Бараканов, Саяк Бараканов көк кийим менен ал арада алгачкы аракеттери жакшы болуп чыкты жана бир-эки кол менен узатылган сокку, бирок андан ары Эрмек Нурбековдун коргонуу бөлүгү дагы жаман эмес азырынча. Аскердик самбода деле 5 мүнөт албетте күрөш жүрөт. Кайсы бир деңгээлде Азамат Саяк азыр бутка тээп туруп андан ары Ондашын жыгуу аракет жасаган. Ал арада Саяк Баракановго кезектеги упай калыс беттешти токтотуп жатат. Жана балбандар кайрадан татаминин ортосуна келип, гилемдин ортосуна келип өз аракеттерин улантышы керек болот. Саяк Баракановго бир упай жазылды. Дайынданып турсун Асилбек уулу Кайратбек Каганат, Жамболот уулу Жаныш Шумкар. Дайынданып турсун. Соккусу дагы biraz олуттуу болду. Экинчи килемде жеңишке Сартафалай жетишти. Алга каракол 2-0 Бараканов алгачкы упай жаратып мынакей алда келе жатат. 5 килемге чакырылат Сатикеев Жоодар Ош шаары. Жолдошев Жеңишбек алга каракол дайынданып турсун. Соңуна чыгып бара жатат. Күйконов Олжо Байчоң Сарой, Каныбек уулу Кубанычбек Эздюшор Бишкек дайынданып турсун. Арада азыр Саяк Бараканов кезектеги ыңгайсыз абалга ыктап атаандашын жакшы деңгээлде көрсөтүп баштады. Bir esep sandары азыр Эрмек Нурбеков тиземинен соккузотууга уруксат берилбейт, эскертүү берилиши мүмкүн Эрмек Нурбековго. Аскердик самбо кайсы бир деңгээлде кикбокска окшошуп кетет.
Кикбокста болгону уруш керек, тебиш керек болот, ал эми самбодо күрөшүп да кетсең боло берет. Ошол белгилүү ММАчылар, белгилүү мушкерлер, азыр дүйнөнүн белгилүү уюмдарына мушташып жүргөн балбандардын көбү самбо менен алектенген. Сөзүбүзгө далил катары айтып коюшубуз керек. Хабиб Нурмагомедов дагы өзү өз кезегинде самбочу болгон. Башкы калыс менен азыр ортодогу калыс эмнелердир акылдашып жатышат. Жайратылган тасманы дагы көрөтсөк болот. Жөн эле коркутуп койдубу же сок узатып жиберди айтор түшүнүксүз. Беттештен четтетилип кетиши да мүмкүн экенин айтып коюшубуз керек. Эрмек Нурбеков. Демек эч кандай өзгөрүү болгон жок. 5-1 демек бир упай азыр Саяк Бараканов кыйгарылган экен. Сепсандар 5-1. Беттештин бүтөрүнө да 2 мүнөттөн азыраак убакыт бар. Ой, жакшы, азыр оң кол менен узатылган кубаттуу сокку. Албетте ар бир аракет калыстар тарабынан багланып барат. Азыр Саяк Баракановго дагы бир мүмкүнчүлүк. Мынакей Эрмек Нурбековго бир упай берилиш керек. Азыр упай деп кыйкырып жатат көрөрмандар, бирок калыс эч кандай упай ыйгарган жок. Пауза, башкы калыс. Повторду айт. Азыр видео тасманы карашат калыстар. Дароо чечим кабыл алыш керек. Башкы калыс азыр упай бербейсиңби дегендей ортодогу калыска кол жаңсады. Упай бар болчу Эрмек Нурбековго бул жерде. Демек, албетте 2 упай бар экен. 3-5 Эрмек Нурбеков акырындык менен абалды жакшыртып, эсепти кыскартып алды. Саяк Бараканов эми калган мүнөттөрдө жакшылап беттешти өткөрбөсө, атандашы кууп жетип алышы толук мүмкүн. Жакшы, Эрмек эми ачылгандай, бул жерден Саяк азыр каршы чабуулдан өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүп кетти. Аябай бир оор абал азыр Эрмек Нурбеков үчүн. Саяк Бараканов багынып жаткан көрүп жатасыздар. Бутун ушун тартып алган. Атандаш таптап берди азыр Эрмек Нурбеков. Ошону менен Саяк Бараканов мөөнөтүнөн мурун атандашын багынтып жеңишке жетти. Эрмек Нурбековдун абалы Жолдошев Жеңишбек жетишти алга карап. Окшойт. Албетте. Биринчи килемде жеңишке Бараканов Саяк жетишти. Жакшы болсун деген эле ойду айткым келип жатат. Килемге чакырылат Асилбек уулу Кайратбек Каганат, Жанболот уулу Жаныш Шумкар дайынданып турсун. Кийинки балбандарды Орозбеков Айбас Токмок, Эркин уулу Талгарбек Жаллабат Кайрат Асилбек уулу дайынданып турсун. жана Жаныш Жанболот уулу бири-бирине каршы күрөш алып барат. Ага чейин мынакей
сиздер көрүп турган Килемге чакырылат Күйконов Олжобай Чоң Сарыбай, Саят Каныбек Баракалов менен Кубанычбек, Эрмек Эздишор Нурбековдун Бишкек аракеттерин көрө берсеңиздер болот. дайынданып турсун. Чындыгында абдан кызыктуу Темирбеков беттешке Азамат күбө Заря, болдук. Максатбек Эки Улуу балбан Медербек тең Токтогул дайынданып турсун. өздөрүн жакшы деңгээлде көрсөтүштү. Эки балбан тең даяр. Азыр калыстар күтүш Биринчи керек. килемге дайынданып турсун. Орозбеков Айбас, Токмок Эркиналы Улуу Талгарбек Жалалабад дайынданып турсун. Калыс уруксат берди. Спортчулар өз аракеттерин баштап жатышат. Кайратбек Асылбек уулу кызыл кимоно менен, Жаныш Жамболот уулу көк кимоно менен экендигин айтып коелу. Жакшы азыр Жаныш Жамболот уулу уштундай. Ал арада Жаныш кайрадан өз аракетин баштап, жана кезектеги упай. Ортодо калыс беттеш токтоп жатат. Эмне болду экен азыр? Жол көрөлү. Биринчи килемде жеңишке Асылбек уулу Кайратбек жетишти. Асылбек уулун куттуктайбыз мөөнөтүнөн мурун. Килемге чакырылат жеңиш менен атаандашына Орозбеков Айбас Токмок Эркиналы Улуу Талгарбек Жалалабад дайынданып турсун. Касенов Бакер Тосор Ысыкөл, Эрмамат уулу Кадырбек Ош шаары дайынданып турсун. Калыстар даяр. Кийинки балбандардын аракетин баалайбыз. Спортчулар канчалык өздөрүн жакшы деңгээлде көрсөтүшөт. Жакшы.
Айбаз Орозбеков кызыл кийиминен Токмок шаарынын балбаны. Талгарбек Эркиналуу уулу Жалал Абад облусунан келген балбан. Арада Талгарбек Эркиналуу уулу бир аз дароо эле дарыгердин көмөгүнө муктаж болуп калыптыр. Дароо эле дарыгерди көзтө жол алгандын көрдүңүздөр. Жакшы, азыр Талгарбек Эркиналуу уулу дароо эле бутка кирди жана кезектеги упай жаратуу үчүн аракет жасап жатат. Атанаштын аркасына өтпөстүн аз жамбаш ыкмасы. Бирок Айбаз Орозбеков дагы коргоонуда өзүн абдан жакшы деңгээлде көрсөтүп жатат. Талгарбек Эркиналуу уулунда да бир аз көйгөй бар. Экинчи килемде жеңишке Күйконов Олжобай жетишти. Чоң Сары Талгарбек Эркиналуу уулу азыр дарыгердин жардамын алып кайра кайтты. Килемге чакырылат. Эсеп сандары Темирбеков Азамат Зария, Максатбек Улуу Медербек Токтогул, Дайындан Турсун Ногойбаев Изат Чолпоната, Орозбековдон бут менен дагы бир тамай сокко. Нурманбет КНУ Дайындан Турсун. Жакшы. Айбазга бир упай. Орозбеков. Айбаз өзү чабыл баштап өз атаандаштын астында калып кала жаздады. Багынтуу башталып жатат азыр Айбаз Орозбеков тарабынан. Ох. Абайлаш керек эми Талгарбек. Калыс беттеш токтоп жататкан жайы бар жана Айбаз. Повтор. Айбазга упай берилиш керек эми бул жерде менин оюмча. Талгарбек Эркиналуу дагы да болсо дарыгерлердин көмөгүн алып жүрөт. Окуя өнүгөт андан ары. Талгарбек азыр атаандашын басып жыгылып, багынтууну баштап жиберди, бирок Айбаз дагы буш кирбестен абалдан чыгып кетти. Эсеп дагы да болсо 1-1.
2 minut 40 sekundдай вакыт бар. Азамат Талгарбек азыр кезектеги соккун орундатты. Куршун деңгээлде уланып жатат дагы да болсо. Багынтуу башталып кетти. 20 секунд убакыт керек болот. Багынтуу үчүн калыс беттеш токтоп жатат. Талгарбек эркин алуулу минималдуу эсеп менен алдыга чыгып алды. Минут 35 секунд вакыт бар. Görmanдар өзгө зызчы болуп жатат. Талгарбектин алуу кайрадан чабуулда. Аябай аз убакыт калып жатат. Айбаз Орозбеков аракет жасабаса жеңилип калышы да толук мүмкүн. Повтор. Мен азыр тасманы карап чыгышат. Албетте экинчи килемдеги болгондар. Акыркы 15 секунд убакыт бар. Эсеп сандар 3-1. Талгарбек эркин алуулу убакыт көзөмөлдөп жатат. Акыркы 4 секундда. Менин оюмча Талгарбек бул беттешти өз пайдасына чечкени калды окшойт. Эмнеси болсо да куттуктайбыз бул спортчуну. Биринчи килемде жеңишке эркин алуулу Талгарбек жетишти. Жаллабад. Талгарбек эркин алуулу Жаллабад. Килемге чакырылат Касенов, Бакер Тосор, Эрмамат уулу Кадырбек, Ош дайынданып турсун. Жусупжанов, Кубанычбек Токтогул, Өмүржан уулу Исламбек, Барс Бишкек дайынданып турсун.
килемге чакырылат. Касенов, Бакер Тосор, Эрмамат уулу Кадырбек Ош дайынданып турсун. Жусупжанов, Кубанычбек Токтогул, Өмүржан уулу Исламбек Барс дайынданып турсун. Кийинки самбоочулар өз аракеттерин баштап жатышат. Ийгилик каалайлы, күчтүүсү жеңишке жетсин. 2 балбанга тең. Бакер Касянов кызыл кийим менен, Кадырбек Эрмамат уулу көк кийим менен. Көстем активдүү баштап жиберди бул беттешти, баарыңыздар көрүп турганыңыздардай эле. Жакшы, азыр Бакер Касянов. Бирок Кадырбек дагы коргонууда өз аракетин жакшы баштап жибергенин көрдүңүздөр. 1 мүнөттөй күрөш жүрдү, азырынча эсеп ачыла элек. Жок. Калыс беттеш токтоп жатат. Баш калыс менен ортодогу калыс азыр эмнелердир акылдашып жатышат. Ой, жакшы, азыр Кадырбек Эрмамат уулу эмне кылып жатат, караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр. Өзгөчө аракеттер жасап жиберди. Спортчулар өз аракеттерин башташат. Кайрадан Азамат. Кадырбек Эрмамат уулу азыр аркасынан кубаттуу бир канча сокуларды жапканга аракет жасап көрдү, бирок
Бакер Касьянов коргонунда мыкты болуп чыкты. 2-1 боюнча калат. Эсеп сандары эч кандай өзгөртүү жок. Калыстарды чакырып жатат азыр баш калыс. Ортодо калыс менен каптал калсын. Бакер Касьянов бизге көрсөтүшөдө. Ленге чакырылат Тобойбаев Асан Чолпонанда, Жамбырчиев Нурманбет Тынуу. Дайнат Турсун Шукуров Нурдөлү Канагужа, Алтынам Эдил Акилбис. Дайнат Турсун Окуя андан ары өнүгөт. 7-2 өзгөрүп кетти эсеп сандары албетте калыстар карап чыккандан кийин жагдайды. Birinci filmde жеңишке Эрмамат уулу Кадырбек жетишти. Кадырбек куттуктайбыз чындыгында. Аябай деле көп кыйналган жок. Бирок өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүп, өз салмагында жеңүүчү болуп жатат. Дайнат Турсун 58 салмактагы Gücürmen Самба, Курманали уулу Куттубек Ош, Максат уулу Талант Тынуу. Дайнат Турсун Ал арада урматтуу теле көрүүчүлөр, кызыл кийимче балбан эскертүү дагы атаандашына 1 упай ыгарылып жатат. Баарыңыздар байкагаңыздардай эле.
Кезектегі пауза. Қалыс Дару. Бағынду Қуанышбек Дюсупжанов тарауынан. Байқай тұралы. Қадырбек Ермаматұлы атандашының арқасында өтіп кезектегі бір ұпай жаратқанға жетішіп қалды. 7 ұпай санын жеткіріп алды. Ұрыспай айырмашылық 5 ұпайға жетіп, бағындыру да башталып кеткен екен. Уақыт абдан аз қалып жатады. Қуанышбек Дюсупжанов өзгеше әрекет жасалса хавалы орылышқа кетіші толық мүмкін. Сөз түрді. Ұпай беріліш керек екенін көрсетті. Bir ұпай алды Қуанышбек Дюсупжановқа 7-3.
Sonun hazır. Hareket kılış gerek Qanычбек. Ortada kalış kayradan balbonlarni. Ringin ortasına çakıp çatat. Baş kalış kayradan kaptal kalış menen. Ortada kalış janına çakıp çatat. Hiç qanday upay жоқ. Qayradan balbonlar Milen'in ortasına çakırıladi. Akırkı 7 sekund vaqt var. Qanычбектің жан талбасын қасалып жатқанын түсінсек болады. Bir upay hazır Gökko. Qadırбек Ерматұлынан 8-3. Vaqt sonuna gelip жетті. Мұндай әрекеттер немне керегі бар азыр. Биттеш соңына шыққандан кейін балбандар бири-бири менен мушташа кетишти. Qadırбек Ерматұлын құттықтайбыз. Biraz kızıl kanını kaldırıp koydu iki sporcu teң. Keyingi sportçular öz hareketlerini başlap жіберді. Qana bul balbanlarga ийгилик каалайбыз. Өтө күчтүүсү жеңишке жетсин. Жаман эмес. Sporcu teң.
ойсонун караңыздар чыккандай кызыктуу беттеш 4 упай Куттубек Курманалиулуна чуу дегенде эле талант Максатуулу азырынча отандаштан артта келе жатат. Куттубек Курманали уулу дагы да болсо өзүн абдан жакшы деңгээлде көрсөтүп келе жатканын көрүп жатасыздар. Birinchilikda Jenishga Abjaliyev Farhad yetishdi. Aqlimiz bilimga chaqirlar. Mamatullu Sultan Osh, Ruslan Ulu Bayzak. Zarya Gaydan Tursun, Sartaf Alay Alga Qaraqol, Aytmurzayev Erbol. Zarya Gaydan Tursun. Куттубек Курманалиулу дагы да болсо алдыда жана Ой Азамат Куттубектен кезектеги аракеттер, бирок килемдин сыртында окуялар өнүгүп кеткенин көрдүңүздөр. Кана эми калыстар кандай чечим чыгарат? Демек Куттубек Курманалиулу мөөнөтүнөн мурун упай артыкчылыгы менен жеңишке жетип жатат. Чын жүрөктөн бул спортчуну куттуктап койсок болот. Баракелде. Асан Кызылкыя, Шамов Мухаммед Шариф биз дайындап турсун. Кийинки спортчулар өз аракеттерин башташат. Спортчулар даяр. Биз даяр. Калыстар да даяр. Исхак Жеңишбек уулу кызыл кийим менен Сүйөр Токтосуновго каршы өз аракетин баштап жатат.
Исхак Жеңишбек уулу бир аз атаандашына караганда активдүүрөөк аракеттер жасап жатат. Ал арада Сүйөр Токтосунов эки эскертүү менен чектелгенин көрдүңүздөр. Жакшы, оңут менен узатылган кубаттуу сокку. Сүйөр Токтосунов алгачкы упайды жаратты. 1-0 эсеп сандары. Жакшы. Оң канатта кезектеги аракеттерин азыр Исхак Жеңишбек уулу активдүү баштап жибергендей. Ikinci kilerde geçişi Mamatullu Ulu Sultan geçişi hoş. Kilemge çakırlar Sarpan, Alayip, Algagaratov, Айтмурзаев, Эрбол, Заря, Дайындан Тұрсын, Съездбеков, Алмазбек Сурабалдиева, Байбөлөков, Нурбол, Илбес, Дайындан Тұрсын. Birinci kilemge Женишке Токтосунов, Сүйөр жетишти Кызылкыя. Kilemge çakırlar Аландары Асан Кызылкыя, Шамов, Мухаммед Шариф, Сандис, Дайындан Тұрсын. Үсөнұлы Мурзабек Кызылкыя.
Бакытиян Жапаркулов сырга карабалда дайынданып турсун. Жақсы, Асан Қаландаров менен Мухаммад Шариф Шамовтың ортосында беттеш башталып кетті. Жоғы күзетіп баралы. Спортшылардың бұл әрекеттерін жаман емес. Азыр Мухаммад Шариф алғашқы ұпайды жаратқанға жетішіп қалған.
5-1 эсебинде Асан Каламдаров алдыга чыгып алды. Негизинен артта бара жаткан болчу. Алгачкы упайды атандаш жараткан, бирок байкаганыңыздардай эле окуя таптакыр башка нокка өнүгүп кеткендигин да көрдүңүздөр. Бул кездешүүдө жеңишке Каламдаров Асан жетишти Кызыл Кыя. Лекке чакырылат Үсөнұлы Мырзабек Кызыл Кыя, Жапаркулов Сыргат дайынданып турсун.